8-март — апалардын, эжелердин жана кыздардын майрамы. Кыргызстанда 8-март 1920-жылдан бери майрамдалып келет. Бул майрамды дүйнө элдери белгилейт, ал өзгөчө майрам. Кыргыздар байыркы замандан бери аялды үйдүн куту, баланын энеси деп урматтап, сыйлашкан. 8-мартта апаларга, эжелерге жана кыздарга белек тартууланат, каалоо тилектер айтылат. Аялзат жаз гүлүндөй сулуусуң, жарык берип, күн нурундай жылуусуң, өчүрбөй коломтонун отун жаккан бүлөнүн берекеси, кутусуң. Анда эмесе бөбөктөр апаларга ырларын айтып коюшсун. 8-март күнү күлүп чайнап туралы, анткени ошол күн апалардын майрамы. Асмандагы айдагы жалык чачып жайнады, ал анткени айга окшош апакемдин майрамы. Кубанткан майрамыңыз чексиз болуп, кубана куттуктайбыз ташып толуп. Ден соолук, узун өмүр сизге самап турабыз биз, жакшылыктын баарын каалап. Майрамыңыздар менен, аял заты!